Кубат Алчиевич, биз эми депутаттар ар кандай суроо берип атпайлыбы? Бирок биз мыйзамдарды кабыл алып атканда дагы ошону эске албай калып атабыз. Мына лицензияны берип атат комитет ГКП. Текшерүү функцияларын биз бөлүп бергенбиз. Экотек инспекция менен ГАОСко. Охрана недерди бир жака алып кеткен. Берки бузуулар боюнча тек инспекция алып кеткен да. Бүгүн суроо берип атабыз, Эмил Кубатович эмне үчүн текшербейсиң деп атабыз. Бул текшере албайт биринчиден. Отчетун принимать этет. Эми уран боюнча белгилүү. Уран боюнча 60-жылда каршы болгон экен, 2005-жылда чиновниктер пытались каршы болгон экен. Мына бүгүн биз да каршыбыз. Адамдын ден соолугуна зыяндуу нерсеге каршы болуш керек. Бул бир. Бирок ошол эле учурда биз инвесторлорду жоготуп атабыз да. Бул ошол чиновниктердин туура эмес берип кылып алып, кайта ушинтип кубалап атканына байланыштуу болуп атат да. Ошол уранды убагында мыйзамдарды карап, бул адам өмүрүнө, адам ден соолугуна зыяндуу экенин билип туруп, ошол берип аткан комиссия, ошол убактагы ошону бийлеп турган адамдар ушуга токтолгондо бүгүн мындай чыр чыкмак эмес. Бүгүн өкмөт минтип отурмак эмес. Аткаруу бийлиги. Эми артка чечесиңер, уранды жабасыңар, инвестордун акыбалы кандай болот? Ошол ушул Азия, Кыргызстан жанакы эмесиндеги Юразиядагы компанияда кимдер учредитель? Биринчиден, Кыргыз тараптан кимдер? Мына бизге азыр чыкты. Кыргыз тараптан Центерада совет директору болуп жүргөн адамдар ошол жерде учредитель болуп атышат. Ал кандай чарайга кирип калган? Кумтөрдөгү совет директору иштеп жүргөн адамдар аякта учредитель болуп калып атат, канадецтерде. Эмне үчүн бул жагын карабайсыңар? Ошо совет директорлукка коюп атканда мен айткам, Кубат Алчиевич, премьер-министрге да айткам. Кумтөрдө совет директор болуп иштеп, жешип, ичип калган кишилерди Центерага жибербегиле деп. Жок, болбой жиберип атасыңар. Анан кантип биздин интерес сактайт? 15 000, 12 000 доллардан 20 000 алып аткан кишилер. Кумтөрдү кыйкырып атабыз депутаттар. Эч ким сактабайт. Ошон үчүн өкмөт муну жакшылап караш керек болчу, өткөрүп атканда. Карабайсыңар. Мыйзам жазылып атат. Положениеңарды 11 ай согласовать еттиңер. 11 ай, 5 айда бүтө турганды. Эмне деген бонустар, эмне деген роялтилер түшпөй калды. Лицензия каралбай калды. МЧС менен Минсельхоз келише албай, кол койбой, жүрөгү чуп атып, 700 лицензия топтолуп турду убагында. Карабайсыңарбы өкмөтүнө? Айта эле беребиз. Биз жана күмөндөрдүн интермедиясында болуп калдык. Бирөө айткандай. Айтасың, укпай эле келе бересиң жообун деп. Эч жооп жок. Ошон үчүн мен ойлойм, Кубат Алчиевич, өкмөт ичине волевой 10 секунд комитеттин төрагасы тийиштүү. Рахмат, Дастан Алчбекович. Эми мындай чечкиндүү нерселерге барыш керек болуп калды бүгүнкү күндө. Ошон үчүн мен ойлойм, аткаруу бийлиги өзүңөр чечкиндүү шарттарга барыңыздар. Жогорку кеңеш ар дайым биз көзөмөлдөбүз. Чоң рахмат. Рахмат.